Эми сиздер улуттук хирургия борборуна келдиңиздер. Бизде сектор деп коет, гнойный септический хирургия деп коет. Секторда эки отделение бар. Биринчиси ошо ириң отделениясы, экинчиси септикалык отделение. Ал дагы гнойный процесс, женская патология. Азыркы учурда көрүп атасыздар, мына бир күнү жылуу, бир күнү муздак болуп атат. Ушу муздак күндөрү обязательно, значит, переохлаждение менен оорулар түшүп атышат. Статистика боюнча 16-18 жылдарда бизге 67 оорулуу түштү. Мына эми азыр 16-жылкы статистиканы карайлык, ошондо 23 оорулуу түштү. Биринчи, экинчи степень менен 5 оорулуу түштү. 3-4 степень менен 18 оорулуу түштү да. Ошонун үчүн операциялар некректомия деп коет. Баягы суу толуп кеткендерди тазалайбыз. Андан башка экзартикуляция деп коет. Карайган чыпалактарды алабыз. Андан башка ампутация деген болот. Ампутация болгондо биз өйдөрөөк алабыз. Себеби дегенде эгерде влажный гангрена болуп кетсе, анда процесс өйдө карай кетип калат. Ириң тээп кетет. Эгерде гангренаны бизде сухая гангрена деп коет, анда четкий граница болуп, демаркационный линия болуп калса, анда больнойго жакшы. Анда ошол муундан гана алабыз да. 17-жылы 26 оорулуу түштү. Ошонун ичинен 8 оорулууну консервативно алып чыктык. Биринчи, экинчи степень менен 18 оорулууну тоже операция кылдык да. Ошо 18-жылга кайрылып кетет элем. Ошол 30 значит, январь шаарда бир жума низкий температура болгондо бизге 17-18 оорулуу түштү да. 18 оорулуу түштү. Анын баары буюрса жакшы чыгып кетти. Эгерде оорулуу убагында кайрылып калса, өзүнө да жакшы да, бизге да жакшы. Себеби дегенде убагында дарылап, результаттары жакшы болот. Бүгүнкү күндө суук болор деле, башталган деле, уже биз врачтар көп жылдан бери иштеп уже билебиз. Түшкөн деле первичный помощь оказывать этип, буюрса аракет кылып атабыз. Скажи, что было, как у тебя? Бул оорулуу 1 декабрда түшүп атат, кечки саат 8-де тез жардам менен келиптир. Мына өзүңүздөр көрүп турасыздар, бул жерде асоциальный оорулуу экен. Энем бар дейт, акыркы учурда көп ичет экен. Кантип бияка келип калганын билбейт, ошол маарда мас болчумун дейт. Үшүк алып кеткен. Бул жерде эми көпчүлүк учурда кол менен бут үшүк алынат. Фамилия, имя, отчество? Вавилов Денис Сергеевич. Вавилов Денис Сергеевич. Мына бул жерде 3-4 степень үшүк алынган. Бул келгенде өзүн билбейт, каяктан келгенин, ким алып келгенин да билбейт. Үшүк алып кеткен. Бул кандай болгонун да билбейт. Ошол мас болчумун дейт ошол учурда. Азыркы учурда мынакей уже эки колу тең капкара болуп турат. Бул жерде уже 4-чү степеньге кеткен. Бул деген сүйөккө чейин кеткен. Азыр ал акыбалы кичине акырындап жакшы болуп кетет, бирок дагы эле ал акыбалы оорураак. Азыр как раз интоксикация болуп аткан период. Эми муну эмне кылабыз? Бул жерде ичине даярдап туруп, андан кийин бизде экзартикуляция, ампутация деген операциялар бар. Экзартикуляция болсо бул муундан алынат. Муундан алынат себеби дегенде булар же капкатуу болуп катып калат, же болбосо влажный гангрена өтүп кетет. Влажный гангрена өтүп кетсе, бул өйдө карай кетип, анда өй жактан алыш керек. Бул жерде болсо, именно колдон гана ушул жерден токтоп турат, мумификация болуп калыптыр. Значит, ушул жерден эле биз алабыз. Экинчи колунда караңыздар, мынакей
уже эч кандай сезбегени бул деген уже нерв өлгөн. Жана айтпадымбы, бул үшүк алганда бүт организм үшүйт. Бул үшүктүн 3 түрү болот. Мына адамдын температурасы нормада 36 градус. 35-тен ылдый болсо, значит, биринчи степень үшүк алуу болот да. Анда да адам кичине өзүн сезет. А вот экинчи, үчүнчү степенде 29 градуска чейин кетет. Мына бул общий үшүк алынып түшүнгөн. Ошон үчүн бул буту колу ачык болуп калгандагы, ошон үчүн биринчи очередь, значит, буту колуна үшүк алынат. Негизинен болгондо бүт организмде переохлаждение болот да. Кан тамырлары көрүп атасыздар, колдуку, буттуку. Колдуку, буттуку эмне үчүн үшүк алынат? Жүрөк аябай иштейт, канды кубуйт. Общий адамды үшүк алганда кан тамырлардын баары ичкерет. Ичкерет, эми бул жерде дене жабык болот, кол менен бут ачык болот. Ачык болот, бул маалда бул жерде ачык болгон жерлерде билесиздер, ого бетер кан тамырлар значит кысылат дагы. Андан кийин бизде медицина айтып коет да, патологический кинини деп коет. Ошол патологический кининдер чыгат, бул эми оорулууда ого бетер кан тамырды кысат. Кысканда, значит, эчтеке өтпөй калат. Анан кийин уже отмирание башталат да. 4-чү степень үшүк алынган, 4-чү степень болгондо бул уже сүйөккө чейин жетет. Значит, бул жерде сезбейт. Ошон үчүн ушул жерден биз ампутация кылабыз. Ампутация кылынат. Мына бул жерде мындай больнойлор түшүп атышат азыр. Буюрса результаттар болуп атат. Эми единичный случайлар болот. Аябай кеч келгендерде кээде тяжелый болуп, разный исход болуп кетет да. Эми бутун көрөлүк. Полностью ачалык. Мына бул жерде сезбей калган. Гангрена башталыптыр. Үшүк алуунун 4 степени болот. Биринчи степенде ошо колу буттарынын баары бозорот, побеление болот да. Бул эми обратимый процесс болот. Экинчи степень болгондо ыйлакча пайда болот. Себеби дегенде уже тери гана өлө баштайт. Ошондо ответный реакция болуп суу чыгат да. Бул эми сосудтардан чыга баштайт. Бул экинчи степень. Үчүнчү степень болгондо буга бул жер карая баштайт. Анда уже теринен ылдый карай кетип баратат. Кан жок. Анан кийин ошол жерде карая баштайт. 4-чү степень болгондо уже сүйөк өтүп кетет да. Ошон үчүн именно мынакей бул жерде кан тамырлар ичкерет и операция кылабыз. Мына сасып атат, караңыздар. Зловонным запахом бияқта. Мына бул уже бул жерде тоз ограничение болуп калганда, уже демаркация болуп калган. Демаркация болгон. Бул жерде эч кандай пульс да жок. Буту муздак, мына эки буту тең. Эми бул жерден, значит, ушул жерден алабыз. Антпесек биз оорулууну сактай албай калабыз. Азыркы учурда операцияга даярдалып атат. Давленияларын кичине стабильный кылып туруп, анан операционный кылабыз. Ошондо, значит, эки буту, эки колунан тең, значит, операция жасалат. Бул деген 2-3 күндүк болгондо. Эгерде биринчи эле күнү болгондо, мындай резкий болуп эле, потому что карагыла, бул жерде жыт да пайда болуп тур. Мына эч дагы буту сезбейт, мына. Эчтекени сезбейт. Бул жатып калган, сууктачы. Кан тамырдын баары, кан жүгүрбөй калган, тканьдын баары өлгөн. Эми кээде плюсовой температурада болушу мүмкүн. Эми бизде резкий похолодание болуп атпайбы? Ошол маалда ушундай асоциальный оорулар түшүп атышат. Тар кийим кийбеш керек. Тар кийим кийсе бутту кысат. Кысканда кан айланбай калат дагы, бат түшүп кетет. Кээ бир элдерде айтышат, ошол муздак болсо муздак менен сүргүлө деп. Биз медицина айтат элек, болбойт андай.
Эгерде ошондой оорулуу болсо, ошол оорулууну жылуу комнатага кириш керек, жылуу помещениеге кириш керек. Биринчи, экинчи степенде үйлөп дагы жылытса болот. Же болбосо ватно-марлевый ороп койсо да болот. Анан кийин ысык чай бериш керек. Сыртынан ысытыш эмес керек, ичинен ысытыш керек да. Ошол маалда аспирин берсе болот, аналгин берсе болот. Канды суюлтуш керек, ооруну азайтыш керек. Ошондо сосудтар ачылат дагы, анан кийин кан чуркай баштайт. Жаш кезде облитирующий эндоартрит деген оору бар. Сосудтардын интимасы ооруйт да. Карыган кишилердики болсо облитирующий атеросклероз деп коет. Ошондо жаштыкында дагы, кары кишиникинде дагы кан тамыры ичкерет. Анан эгерде жанагындай суука болсо, булардын буту такыр жылыбайт, үшүп турат. Эми карыган кишилерди билесиздер, буттарын колдоруна такай мээлей кийет, бутун жылы алат. Булар эми естественный процесс болот да карыган адамдардыкы. Эгерде алар кичинекей эле суука калып калса, үшүгө алып кетиши мүмкүн. Мына бул жерде аксакалыбыз Төлөмүшев канча 27-синде түштүңүз, Мына 27-синде ошол кан тоорусу менен түшкөн. Бул көпчүлүк ооруларда бизде ушул иринга линиясында ушул кан тоорусу менен ооруганда ушул көпчүлүк ооругандарда кан тамырлардын баары ичкерип, кичинекей эле бир жерине чийип алса, ошонун баары ириңдеп түшөт. Бул жерде аябай влажный гангрена деп коет. Ошол бир 30% ооруларды, ушундай ооруларды биз бутун ампутация деп коебуз. Ошол алабыз. Бул жерден аксакалдыкы мына 5-чи жерде мындан жерден алынды. Алып, Кудай буйрса, акыбалы жакшы. Кандай сакта? Жакшыбы? Сосудистый оорулар түшөт. Эми бул сахарный диабет, муну билесиздер. Бизге көп түшүп атат. Жанагы оорулууну көрдүңүздөр. Сахарный диабет болгондо дагы обязательно сосудтар менен нерв бузулат. Көпчүлүк учурда ушул бутка бул сосудтарды ичкерип кетет, нерв повреждение болуп, анан кийин нарушение питания болот дагы, анан диабетический стопа деген ооруга алып келет. Ошондо особенно буттары мындай деформация болуп калат да. Анан акырында отуруп, анан гангренага алып келет. Булардыкы көпчүлүк учурда влажный гангрена менен кетет. Ошондо биз рекомендовать этебиз. Буларды көпчүлүк учурда ушул бедродон алыш керек да. Бедродон алды. Эми алар суранышат. Бу жерде эле алып кой, андан кийин токтоп калат депчи. Эгер токтогон бул көп болбойт. Көпчүлүк учурда биз ушул жерден алабыз. Себеби дегенде бу жерде сосудтун просвети чоң. Буларга көпчүлүк оорулар макул болушпайт. Бу жерде алгандан кийин, андан кийин кайра да келиши мүмкүн. Себеби дегенде нарушение болот, суукта калып калат. Ошон үчүн радикальный операция далган ушул жерден алыш керек. Мен Кемин районунун Кемин шаарынан келдим. Мен өзүм 10 жылдан бери кант оорусу менен ооруйм, 2-чи типтеги. Ошондон бери көптөгөн ооруканаларда жатып чыктым. Анан бу жерге келгенде дагы ошол кант оорусунун азабынан катуу ооруп келдим эле. Анан ошондон келген күндөн бери мына ушул профессор Бейшенбек Ашымович өзү буттагы жана шишип кеткен ириңдердин баарын ачып, эң жогорку чеберчиликте. Анан ошондон бери өзү ушул жерден кетпей дарылап, мына бүгүн айыгып, айылга чыгып, өзүм ыраазы болуп отурам. Мунун оорусу абдан кыйын. Мен 3 күн такыр үйдөн күнү түнү көз ирмебей ошентип отуруп, анан бияка кубалап келет өзү эле. Анан кийин жана буту колун кестирип аткандар деле ошондон. Эң биринчи кант диабет менен ооруган кишилер тамагын тийиш керек. Тамагын тийиш керек. Өзү деле айтылат да.
оорунун 70% ооздан кирет. Ошо ооз менен тамакты тыйса, өзүнүн эмне болуп ооруганын билсе эле, ал ошо кант диабети менен көпкө жашашат. Кан тоорусу ушундай да бүт бул организмдеги бул кан тамырлар мисалы аябай канча баягы четке чыккан сайын мисалы буттун баштары, колдун баштары да ички кан тамырлардын баары ичкерип кетет да. Анан ошондон кичине аз маз бир травма болуп, микротравма болуп дегенди эле. Анан жана теге диета нарушить эткенде, анан ошол жерден баштап жанагы мындай оорулардын баары болуп калышы болот да. Чирип кетип атат. Анан көпчүлүктөр ушул баягы бир Кылычбек Айдарович бизге кошулуш керек. Биз көпчүлүктү азыр кеспей эле айыктырып атабыз, Кудай буйрса. Мына бу жерде мен ушул 2 жолу келип жаттым, ар биринден 10 күндөн. Ушул жерде Бейшембек Ашимовичтин жанында кошо иштеген Кылычбек Сулкайдарович профессор. Бул киши дагы келип улам келип, ал акыбалды сурап, өзүлөрүнчө акылдашып, ушу иш кылышты да мен аман эсен момундай айыгып кеткениме. Анан ушул 2 кишинин, 2 биздин профессорго ыраазы болуу менен бирге азыр Кыргыз эл баатыры, белгилүү хирург Мамбет Мамекевич ушул мындай көптөгөн профессорларды өзүнүн окуучуларын даярдап, окутуп, ушул акыбалга таптап жеткизген Мамбет Мамекевичке дагы узак өмүр сүрөсүн айтуу менен ал кишиге дагы ыраазычылык билдирип кетемин. Мына бул жерде дагы азыркы тиги 2-чи палатадагы аксакалдар болуп кан тоорусу менен келди эле. Бутун 1-чи палагын алдык. Кудай буйрса жакшы. Ар жактагы оору ушул рак оорусу менен келди. Жоон чейде ошонусун алдырып, азыр Кудай буйрса 2-3 күндөн кийин үйүнө кетирип атабыз. Бул жерде болсо аксакал ушул жана геморрой деп коебуз. Ошол геморройдон операция болуп кан агып келди эле. Жакшы болуп калды. Эртең үйүнө чыгарабыз. Эми биз айтып кетет элек, ушу жыйынтыктап медицина айтылат профилактика деп. Профилактика болмоюнча кыйын болот. Себеби дегенде биз медиктер көпчүлүк учурда профилактиканы айтабыз. Эми кээ бирөө угат, кээ бирөө укпайт. Аркада адамдар болот. Ошону жана укпаган адамдар бизге келип үшүк алып кеткен адамдар чыгып атат. Сахарный диабет менен келип атышат. Ошон үчүн аларга айтат элек, өзүңүздөрдү караңыздар жакшылап. Кышкы учурда эгерде алыскы жолго чыксаңар, ачка болбогула, жылуу кийингиле. Мындай күндөрдө эле эгерде эшикке чыкканда дагы обязательно жылуу өзүңөрдү алып жүргүлө. Өзүнө өзү караган адам негизи элге да карайт да, өзүнө карабаган адам элге да карабайт. Ошон үчүн айтаар элек, өзүңүздөргө жакшылап караңыздар. Сиздерди көргөн адамдар, кичи адамдар дагы бир четинен рекомендация болот, бир четинен айта аласыздар, оору азаят деген тилектебиз.